Ассаламу алейкум, урматтуу телекөрүүчүлөр. Эреже плюс программасы өзүнүн ураны менен ар дайым ишин уланта бермекчи. Бул иретте биз жол эрежелерин бузган айдоочулардан жол белгилерди сураганбыз. Айтыңыз, бул кандай жол белгиси? Турбойдо, түшкөнгө болбойт. Жок, жок, шашпай айтыңыз. Канча жылдык стажыңыз бар? Кызыл менен белгиленгендер кандай дейт негизи? Турбой бар дегендей да? Жок. Kaç yıllık stajımız var aydoçuluk boyunca? 3 yıllık. Bundan da almış olalım, ben koluma ıngaylı rakılı olaydı bunda. 10 kolu olacak şurada. Bul degen, ben sizge cadan beri koyayım birincisinde. Bul degen, teknikal kıymıl cürüge bol boyut degen, tüyü salınat degen belge gel. Ova buna, kızıl menen belgelen tırat, tekerek bol bu. Bol çoğu. Uşuk acı öperin boldu, tokta da uzun sözlerden. Ake bunu sıkıntılar var, ta gelsin de biz tonları. Geliniz. Ate bu yolu tak. Aytıyorsunuz, aytıyorsunuz. Yaşlı leget odası. Ate bak, yesin de de İslam'ın ipanı hazır. Tamam, mümkünçülük. Uşuk'a cevap verseniz uşul cerden tokta tavuz. Кара менен белгиленип турат. Бул белгини көргөндө эмне кылабыз? Эмнени түшүнөбүз? Кара менен белгиленгенде эмне бол? Биздин программага биринчи жолу туш келдиңизби? Буга чейин бирок Tüyüden gana gör kürgönsü. Ha, bu sınaklardı, bilerdim. O İslam'ı yapanki bu sınak. Bu bardık tüyü salınıcı zonalardın emnesiken? Ha, sınak. Kanday sınak, emne düşündür et hoşunda bul, ne güzel. O şöyle kiriş gibi bitirmez ekle. Büttü degen ha, tüyü salınıcı zonalardın bütüşü degen de düşündür et iken. Deniz, bul. Sivito var hoş etti. Sivito var mı? Bilmem de hoş etti, sizden soru atan mı bilmeyin. Bilmem ama sınakta. Çok okuganısınız siz. Buna neyiz? Kanday belge? Avarini belge. Çok, üç burçtu. Kanday belge? Bardık ile avarini belge olur. Ha, bilmeseniz, kan tip maçından aydan süre sana? Boşanı bilmeyin, bu da tuvarsızda. Buna nasıl bilmeyin? Çok, buna neyiz? Üç burçtu. Kanday belge? Eskerti üçü belge, ha? Eskerti üçü belge. Eskerti odat. Emniyen eskerti odat? Şey oldu, ben de oldu. Kaptaldan sokkan şamal degen de çündürün. Bul. Nime? Koktaşa bulup ayrım cerge. Hı ayrım cerge. Bunu nasıl ço? Sana bülüye teken. Eko okşo şöyle ne gez? Eko bunday çok cüret. Maşrutkalar koktaşa bulup teken bir kez bilmem anı. Bilbeseniz, kaç maçtan aydap cüret siz? Porter. Porter mi? Bilbeseniz ana kalp tip hafta onanı başkarı aydap çöresteyim da. Şundayla. Ya. Şundayla deyim. Şundayla alçı. Sizge hazır surağan menen siz meni gene ve idas bıca şunda öyle bilbe hiçbir bilbeyim de men. Sizge mıyzam çekindeyle çara görüp versin çekeniz. Bize kötüyoruz. Bulkanda yol bölgesi. Skorus, pardon skorus 50'den ötüş gelemez. 50'den ötüş mümkün emez. Geliniz bul. Bu da 5 avut yana kadar. Ne? Mahta attın başta. Eskert oda da? Eskert oda da. Aldı da niye var dek? Bana baldar var dedi. Bu çok kamaslara he? Vesovoy kontrol de geldi. Yok, bırak buna sarı mene belgilen durat. Eğer de siz ayı tutkan bolsa da başka çarak belgilenmiş gerek. Çok avtonolarga cürgü bol bekle geldi. Cügü kooptu olgan avtonolar var. Misal, kış ayıp kalgan, başka aşıkça cügü menen. O şunda çok kamaslarga cürgüngü bol boyut degen belgeken. Bul şu. Ucaktan cürse bol öğret de bu karasız. Yok yok yok. Kara menen belgelengender. Emine de cürse bol adı ola. Toray light odası. Bırak. Emine de düşündür et uşul belge. Emine de düşündür et. Bul belgini görgündeyim biz emine kılavuz tekindeyim. Мисалы, мына жерде мына эскертүүчү белгилер бар, запрещен белгилер бар. Ошолордун баары бүткөндө эмне экен?
Ha, buna belgi var uçurda, cüzdanı bulundu. Kızıl menen olsa eğer. Mümkün emez bulup. Buna ol, bardak tıyı salınçı zonaların bütüşü degen belge. Estep kaldınız mı? Unutup aldım. Oo, hazır mı dağladın? Hazır siz... Buna neken hazır aydın. Esinizden çıkar başlayın. Hem ne dedik? Joldun bütüşü degen. Çok çok çok. Teknikalı kıymalı hem neken? Teknikalı kıymalı. Айтарыңыз, айтарыңыз. Тыю салынат, да? Тыю салынат. Жүргөнгө мүмкүн эмес экен. Бул жакка эч кандай техникалык мүмкүн эмес. Сүрдөп кеттиңиз. Биринчи жолу телеканалга чыкканда. Биринчи жолу чыктыңыз, да? Буга чейин биздин программаны көрчү белеңиз? Көрүп жүрчүмүн, ооба. Эми айдоочуга эмне деп айтасыз? Башка айдоочуларга эмне деп айтасыз? Катышсын, так жооп беришке аракет кылсын, эми правилону билсин дейбиз, да? Жол эрежесин билсин дейбиз. Эреже плюс программасынын алкагында Ош шаарыбыздын ичиндеги тротуарга туура эмес токтотулган автоунааларды алдыра турган атайын рубрикабыз бар. Бул иретте биз шаардагы туура эмес токтотулган автоунааларды алдырып келдик. Эсиңиздерде болсо, мындан бир жума мурда биз ушул жерге келип, муну жерге тротуардын негизин калтырып коюңуз деп айттык эле администраторуна жолугуп бул чайкананын. Sizden soran şu şul yerge bayağı tratuvardın özünü mesasını kaldırıp bayağı yatayın turbalar bula da bilesin. Parkovka var kaç ya? O şunda yıkıl koysanız mı o yerden tratuvar özünüz bir kara koysanız mı? Şimdi mi sen? Söyleştik anda. Kaçan baştayız ben kaçan geleyim? Ertek sıraz baştayız. Ertek baştayız. Oha kılıç gerek. Ne bu da bir sabir. Ek gündün arı verisinde geleyim daha. Ek gündes bir cuma. Bir cuma. Ertek baştasanız bir cuma da bitersin mi? Oha. Doldu anda bir cumadan gün geleyim. Söyleştik anda. Bak. Тротуарга жетпей, монтеп атайын турбачалар менен тосуп, тосмочолорду кылып койуптур. Мындай машиналар кирип келсе дагы, бул жактан ошондо адам баса турган жол калат экен. Ушундай сөзүнө турган кишилерибиз көп болсун. Мынакей бир жумада жасап коем деди эле, биз бир жумадан ашыгыраак убакта келдик, бирок жасап коюптур. Бирок бул жактагы тротуарлар дагы эле машинелерди тротуарга коюп салыптыр. Азыр ушул жакка барып дагы бир эскертели. Assalamu alaikum ustalar. Maşina sizdeki mi? No maşina kimdiki bilmeyiz mi? Buna tratuvarda tosu alıpsınlar da karasanız buna caktan tratuvar gelgen de tosu alıp aldıdır. Hazır alın sıraz. Gözü üstü. Ya. Kaysı usta? Kim usta? Maşina sizdeki mi? Maşina ne olacak? Acak kapkır beş bir ustalar acak ha. Yer o yol bekleyin ki aşağı. Ama maçız kimdik iken canında transit numara yok şeyde. Nol... ustacı gittilerim de maçına silertmez bir maçız. Assalamu aleyküm der. Yolda turgan maçız kimdik ki? Transit numara. Kokput sveti. Kok. Buna buna. Tratuar tos kalan. Transit numar. Bilbeş tara. Bulacağa. Çalışı bulacakta yesi yokken hazır. Usta çıktınız mı? Buna maşında tratuar tos durat da. Hazır alsanızlar. Açayım ben bulacakta eskertip geleyim. Taksiyer buna kimdi ki? Siz gitmez mi? Esi yok. Ya. Esi yok. Kacayın yok bu. Bulacakta hazır bul. Lexus'un esi yok dedi. Etteminin tok tok ketken boyunca dedi. Hazır buğa çeyin. Bunun esi gelgen çeyin. Ocakta maşınları da aldırıp durayım. Bul Matiz'din baylanış numarları var eken. Hazır. Matiz sizler git. Buna tratuarga koyup koysunlar da. Şunu alıp koysanız. Buna maşına girdi ki bölbeş mi? Kaçtı? Bir yakta o. Tak. Niye maşına bu? Avanta mı? Maşına silerdik mi? Bir dakika, bir dakika. Öy, git. Öy.
камерадан уялып кетти. Ке, жигит, машинадан чыгып алып койгула батыр ага. Ай. Негизинде мынтип бардык адамдар жумушу менен шашып жүрүшөт. Биз дагы өзүбүздүн жумушубузду жасап атабыз. Кээ бирөөсү айтат экен, башка жумушуңар жокпу деп. Эгерде айдоочулардын бардыгы моюнтуп тротуарга башаламан койбогондо биз башка жумуш жасамакбыз да. Ушул тротуарды ачып, элге жөө жүргүнчүлөргө бир жакшы шарт түзүп берели деп. Ушинтип ар бир тротуарды кыдырып жүрөбүз. Ошондуктан баарыңыздар туура түшүнүңүздөр, айдоочулар мүмкүн болсо тротуарга машинаңыздарды койбоңуздар. Бул жакта эки автоунаа коюп алыптыр. Так, байланыш телефону бар окшойт. Десем жок, жазбаптыр. Мерседес менен Портер автоунаасы. Мерседес керек болсо ачык экен. Ассаламу алейкум. Мына Мерседес менен Портер сиздерге караштуу эмеспи? Мерседес Портер. Ассаламу алейкум. Машинаңызды аба тротуарга коюп койсузбу? А, болду, алып коём. Тротуарга мүмкүн эмес да, билесиз? Болду. Алыңыз. Портер кимдики? Мына бирок коюп кетип калды. Аба, эмки жолу дагы бир машина койсоңузчу? Мыйзам чегинде чара көрүлөт эми. Негизинен баары эле биринчи токтотор алдын ушундай ичкерки көчөлөргө же болбосо ушундай бош жерлерге койсо болот. А бирок баардыгыбыз жалкоолуктанбы же зерегебизби билбейм. Алып келип эле ушундай тротуарга коюп кете бериптир да. Эми азыр бул жерде мына Портер автоунаасынын ээси жок экен, токтотуп коюп кетиптир дейт. Кайсы жактан барып издешти да билбейсиң. Ой, жигит. Ой, жигит. Мына тротуарды тосуп калдың да, алдыра кайдап кой. Мына лестницага тушуна кара. Алдыра кайдап койсо. Пешеход, мына линия бар го өзү. Мына машина силерге караштуу эмеспи? Жок. Байке, машина сиздик эмеспи? Барбы хозяин, таныспы? Таныспы хозяинды? Чакырып коесузбу? Какта? Чалыңчы. Алыш керек тротуардан. Ошо чалсаңыз качан келе даныгын билели. Болбосо биз мына жерде туруп турабыз. Ошо алдырып келем да, азыр ошого чейин сиз чалсаңыз канча убакта келет, ошону билип алайын. Машина сиздикиби? Ачыгын айтып бериңиз, сиздики болсо. Сиздики. Жок, ошо азыр мени. Сиз чыгасыз да, сиз чыгасыз да, сиз зачта кылып атасыз го муну. Мен мына жер меники. Сиз жер сиздики. Учуп өтсүнбү деп атасыз. Кардан анын тартып мана, каны мына. Бул тротуарга деп туруп карап барып, көрүңчү, турба коюп койгон машина быягына коюлат. Биягы тротуар деп туруп. Зданияны карабайсыңбы анан? Зданиянын алдына барып көрүңчү сиз. Зданиянын алдында 2 метр тротуар бар, ошол жерге барып. Тротуар эмне мынабай экен да тротуар? Жол болуп турат го, көрүп атасызбы? Арык болуп турат. Көрүп атасыңбы ошо жолдо турат тротуарың? Оо. Наргиз Данияда. Барып көрдүңүз бошо жерге? Сен барып мына жерде. Мен ошо жактан келип атам, ошо жактан алдырып келип атам барып. Көрүнүп эле турат аны. Турат го ошунча машина. Ошо жерге барганда жол мындай болуп бурулат. Барып көрүңчү сиз ошо жерде. Йо, ошону сен архитектураны алып кел, бир тактоого койбойсуңбу болду? Тротуар ошо жер. Тротуар бар. Сиз бардыңызбы өзү? Йо, сен тротуарды алдын такта, тротуар кайердегилигин такта. Тротуарда турам да мен кыскасы, азыр ушу турушумда тротуарда турам. Болду. Мен Угуластык ЖКК бөлүмүнүн капитан Теңизбаев болом, атым Алтынбек. Бизге мына кызматкерлер келгенде сиз мына караң, өзүңүз деле мына логический карап көрсөңүз, мына тротуарга коюп алыпсыз да. Ошого сизди алып коем тигиндей мындай сезсиз баш бербей атыпсыз. Мен баш бербей бир нерсе дегеним жок. Мен азыр бирөө эгесин чакырдым азыр. Жок, алтынбек өзү булар муну караң. Бул азыр мисалы тротуар болсо көрсөтүш керекпи? Мынеракке тротуар, мына документте мынандай турат. Сиз не то жерге коюп алдыңыз деп.
бир частный собственность болса, туурбу? Муну мисал сен дейт, мына жерде жоюң жок. Мен докасты деп берем азыр, мына жерде менин жоюм барлыгы. Курулуш кандай, муну тротуар кандай, жол кандай, канча обочина, канча жол. Аны мисал сиз менен биз чечпейбиз. Курулуш кылган адамдар, буда жол менен иштеген адамдар, биз ошол мыйзамды сакташыбыз керек. Эрежеде конкретный обочина токтош керекпи, токтобош керекпи? Ошону аппликат этип бериш керек да ошол органга. Мисал мына тротуарбы, сиз айтмакчы, бул дагы бузот. Сиз айтып, мына разбор болгонча, муну да чыгарат да, муну да алыш керек. Жок эмне тең тротуарды турасыңар да? Жок, бар, укугу бар ушундай келип. Биз телеканалбыз, мен журналистмин, мындан карап турам. Любой ишхана, любой ишхана. Бир планы менен эме менен чыксаңбы, кан ошо план түзгөн немен каны, бир рейд кылган планың бар, бир протоколың барбы ошондой. Же сен каалаган жериңге барып, мисалы, сен любой жерде алгындай кыла аласың. Ол любой жерде эмес. Тротуарды тазалаш, мындан карап. Сиз сурап атасыз го эмнелердичи? Знактарды. Тротуар эмне болуш керек? Ошону эле сиз айтып бериңчи. Кандай эмне болуш керек? Тротуар деген эмне? Тротуар эмне экенин билбейсизби? Билбейм мен. Тротуар жөө жүргүнчүлөр өтө турган жол. Ошо кандай болот эмнеси? Ачуу жанасыз, канча метрден кийин? Канча метрге билбейм. Мына тротуар карап алыңыз, көрүп алыңыз. Эмне кандай алдыртасыз? Калдырам да тротуарга коюп койсоңуз. Тротуарды канча метр экенин билбесеңиз, кандай алдыртасыз? Мына карап, болуптур. Мен билбесем мына жол кыймылын коопсуздугун камсыздоо бөлүмү айтсын. Азыр айтсын. Машина кайсы жерде турат? Милициясызбы, органсызбы? Сиз келип алып эмнерден жылдырды? Телеканалыбыз. Телеканал орган болобу? Мамлекеттик. Булар мына сураң же, мына сураң же, эмне? Сиз билип билбей айта бербең. Билип биле айтам. Өз эреже плюста иштейт да. Эми эреже плюста. Эми эреже плюс болсо эле документи бар же. Водитель ким сиз билесизби? Эч ким эмес водитель. Чүнчө машина турат. Анан эмне аралашып атасыз водитель менен? Аралашам да, өткөндө дагы сүйлөштүк, менин сөзүм чыкпай эле өзүңөргө эмне выгодно болгондо чыгарып кеткенсиңер. Сиз эмне деп сүйлөдүңүз ошону айтыңчы. О, бар ошо өткөн. Айтыңчы. Айтпайм мен. Ключ өзүндө бар экен. Гайды өзүн качан тартабыз? Тартабыз. Жана сиз айттыңыз. Сиз айттыңыз бая. Мен айттым. Болду, бияктыбы? Эми ушуларды өзүн тартыш керек да биринчи, мыйзамды бузган үчүн. Биринчи алсаңыз. Жок. Биринчи алсаңыз ака. Мына документ керек, айт. Айдоочулук күбөлүк трансфер каражатын каттоо жөнүндө күбөлүк. Эки эле документиңиз керек. Эшерзатка. Эмне коюп алдыңыз? Неге коюп алдыңыз? Тротуарга мүмкүн эмес да, мындай жерге коюңуз. Тротуарлыгына доказатты бер болду. Доказат. Тротуар мына. Каны тротуар? Менин машинам кайда туруп менин машинам? Тротуарда турат. Тротуарда турат. Ченеп, ченеп көрчү тротуар. Берде тротуар өзү закон боюнча канча нече метр? Сиз документ канча болуш керек? Мына здание бар документ. Ошо документ тапчың. Сен чакыр, сен чакыр, архитектор чакыр, эки техник инспекцияны чакыр, жолду оңдогон нэмелерди чакырып, такта бермейм. Сен торт оно машиналарды торт, оно машиналарды торт. Э, закон барыга бирби? Жо, бу бир мен келабы закон. Мына степте мына алдыдымбы? Э, мына э, сиз айтыңчы. Мына киши сал бөлүп атат, сиз айтыңчы. Машинаңызды алдырдыңбы, алдырдыңбы? Алдырдыңыз, алдырдыңыз. Айланып келдиңиз. Алло. Мен сизге именно сизге келип өчөшүп аткан жокмун. Каласаңыз мына көрүп эле жүрөт. Бардык жерден көрүп атат. Биринчи биздики. Биринчи мына угуп туруң. Биринчи биздики телеканалдан чыгат. Андан кийин анан YouTube'ка коюлат. Сиз YouTube'тан подписчик чогултуп атат. Ол сиздин оюңуз. Оо, ол сиздин оюңуз. Ол сиздин оюңуз. Бирок биздики биринчи телеканалга коюлат. Ошо жагында ойлогула. Анан сиз нааразы болсоңуз ушундай иштерге архитектураны чакырың. Сен чакыр, мен документтерди чакырың. Сен чакыр. Мен эмнеге чакырам? Сен ошо камерени алып келип алып, элдерди жалдыратып, укул бак аке кылыш керек да. Эй, коркпайм сенден канымала. Любойдон сураң, бирөө келип мага жалдырады, сураң. Бар, алдыр дейми? Бар, бар ишини кыл. Алдыр анан, алдыр. Сизге мыйзам чегинде чара көрүлүш керек. Анан кетем мен. Бу машина азыр меники эмес да, бирок мен койган эмесмин. Кайсы айыл өкмөт? Алып кой деп сураныңар, силер мени кайсы айыл өкмөт? Незаконный протокол түзүп атасыңар. Кайсы айыл өкмөт? Кызыл кыштакпы? Жазып коеюн, мен макул эмесмин. Мына жерге жазыңыз. Мына жерге Волков, мына жерге өзүңүздүн түшүндүрмөңүздү жазыңыз. Тарагы 100% бул документи эм бар. Жазып кайрылын. Эгер ушинти мына менде эле замын, что ушу бирдеки а мен эскертип берейин деп болсам, машина меники эмес, машина меники эмес. Мынаны карап туруп, бир адам, бир адам ушо
Bir adam hareket kılsaçı, bir adam işçaka yetişmeydi. Oşonda eski alıp koyula. Özünür bardık, bardık adam sizge okşup toz kol bolu versek ayak koratı. Siz daha cardan berin, bul daha cardan versin. Oşom. Sülöyün mü men dağın? Siz sülöyün, siz sülöyün de men uğat, men sülöyün de siz uğuk koyun. Тротуарды мамлекет чечип берсе, кайрдан кайр кечен тротуар кандай болсун? Ошону билип туруп кийин келгиле да. Ошо тротуарды чечип берген үчүн, чечип бермеген болсоңуз билбей атасыз го, бай айттыңыз го. Чечип берген үчүн сиз ушул мына местаны калтырып, анан бияна үй салып атасыз. Чынбы? Жок. Бүтө футболке кийип, бүтө микрофон ошо алып келип, билген ишини кыласам. Билген ишим кылып аткан жокмун, көрүнчү сиз. Жок, десер эне журналист болсо Yok, jurnalistke kayerde var o şimdi prava? Jurnalistte bar yok ruhsat var. Kande ruhsat var? Siz okup verin mi zandı? Birinci bilmeyin. Yok, o şunu tanıştırsın menge, men bilmesem. Siz bilmeseniz özünüz okun. Bu sizge milletti mi? Yok, milletti bu. Men sizge her birinizge gel o millet tuttur da tanıştıran men milletti mi? Siz men okun da o da. Siz bürodun yolunu tosup, o bürodun aklını almaya tas be. Men bürodun, men özümüz zaniyamı aslında durup maşınam. Özünüz zaniyası olsun. Al tratuar yeri. Hiç kimge müşetkigen yok. Al tratuar. Bana videoda hem duruttu. Siz görün ya aldı. Men, bunlar neni daha takip etken, men zaniyamı aldığında takip etken. Sizde külü bağırıp takip etken. Tuğra, мен тротуарга кылып койгонмун. Менин тротуарым сиздикидей тар эмес. Менин тротуарым 6 метр. Ошондо да татыптыр. Мен тротуарда турганым жок.